Алыкул Осмонов неге кечигет? Эсимде, бир жолу эмесине чейин ирет. Бул айда тоо боорунан гүл терчү элек, а быйыл күн жылыбай, жер тегиз кар. Шумдук ай, неге мынча жаз кечигет? Алда эмне алмаштырып сан кылымды, өзгөрбөй келе берип ар бир жылы? Же биздин каршы келип бактыбызга алсырап, жоо жүрө албай чарчадыбы? Анда эмне жашообуздун негизгиси? Келатып бир кырсыкка кезиктиби? Болбосо үй алдында гүлдөр аз деп, же бизге таарынуунун белгисиби? Эл жүдөп, жан жаны бар арыктады. Сулуу жаз бул кандайча сагынтканы? Болбосо ак иреңи сары болуп, байкоосуз катуу ооруга чагылтканбы? Жок, жаным чарчабаган, таарынбаган. Жогорку үч себептен бирдей жалган эмесе, кечигүүнүн чын себеби немистин уулу огунан жараланган. Күн нуру кайгы билбейт, күлүп чыгат. Бир күндө биздин колдон жаз айыгат. Андан соң жазасы үчүн кек алмай бар. Күнөөкөр анда кандай айла табат?